Китепте келечекте деген жер бетинде бейиш, элдердин ортосунда ынтымак, жакшы жашоо болот деп жазылыптыр. Жаңы заман болот дептир. Адамдардын ден соолугу чың болот дептир. Эч ким өлбөйт деп жазылыптыр. Өлүм болбойт, ый болбойт, өкүмөт. Кандай өлүм болбойт? Сен өлбөйсүңбү? Сен өлбөйсүңбү, эй? Токто, токто, сенин жакындарың өлгөнбү, өлгөн эмеспи? Жок, буга чейин адамдар өлүп атышат. Бирок келечекте өлүм болбогон бейиш, жакшы заман келет экен да. Кандай капелиң бар сен ого? Чоңураак пулда болгондон кийин сүйлөйт да ушинтип танабайт. Сыйкырлап коюптур. О, машинедегилер кетип калган. Биздин, мисалы үчүн, биз мусулманбыз деп айтасыз, баардыгыбыз мусулман эместер жок. Сен тутум. Бул мусулман бекен, сурамчы да булар. Апаң, абаң тирикпи? Иман келтиресиң, айтып. Үй бүлөң барбы сенин? Жараткандын өзүнө гана сыйынабыз. Жараткан ким, о, аты эмне? Кудайдын аты Жахаба. Бул китепте Жахаба деп Кудайдын аты жазылган. Эмне урайын десең? Пайгамбарларга Кудай өзүнүн эсимин ачып берген да. Пайгамбарың ким сенин? Бул китепти 40ка жакын пайгамбар жаздырган. Аты ким? Эң биринчи китепти Муса деген пайгамбар жаздырган, жазган. Андан кийин Сулайман, Дөөтү деген көптөгөн пайгамбарлар ошол китепти жазганга катышкан. Ошо акыркы тутунган пайгамбарыңар ким? Кайсы пайгамбарга ишенип, ошону эргешип кетип атасыңар, мисалы? Жок, пайгамбарлар деген Кудай жиберген да, пайгамбарлар. Ошо сен кайсы пайгамбардын үммөттөрү? 24 000 деп айтылат. Ошол биздики эң акыркы Мухаммедке ишенебиз биз. Силер кимге ишенесиңер, айтыңарчы, кимди Ал менин жолдоносуңар? пайгамбарым, сенин пайгамбарыңды бербейбиз да. Кудай баардык элдер үчүн өзүнүн ишенимди кылып. Сен кайсыга эргешесиң ода? Жер жок, менин пайгамбарым. Баардыгыбыз бир ал биздин пайгамбар. Мухаммед деген. Кызыктуу пайгамбарлар основном. Суроо бул мындай эле, пример суроо. Суроого жооп берсең. Муса деген көп, 40ка жакын пайгамбар болгон. Жок, көп болгон. Сен эргешкен пайгамбарың ким, шону айт? Ушул Кадамжай коомунун жигиттери, азаматтары, мен ушул сүрөттү жөнөткөнүмдүн себеби, бүгүн биздин айылга эртең менен беш алтоо барып, эр катын болуп барып, өздөрүнчө каяктагы бир динди даават кылып жүрүшүптүр, Жахава уюму деп. Алар намаз да окубайт экен. Биздин айылдын жаштары уюшуп чыгышып, аларды баардыгын кармашып, СНБдан келишиптирлер, айыл өкмөттөн келиптир, дамлалар келип, ушуларды жакшылыкча айылдан чыгарып жибериштирлер. Сиздерге дагы эскерте кетейин, ушул сүрөттөгү адамдар барып башка динге үгүттөп өсүн деп, алдын ала айылыңыздарга баарыңыздар таратып койсоңуздар. Бүгүн, ушул бүгүн, 14-февраль, Бүргөндү айылында болуптур ушул нерсечи. Азамат, биздин айылдын жигиттериге рахмат айтам, рахмат баарыңыздарга. Love is you.